Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык 2025-жылы үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча 22 миңден ашуун факты катталган. Анын ичинде үй бүлөлүк зомбулуктан коргоо максатында 17 миң коргоо ордери берилген. 2025 толук жылдын ичинде жалпы эле үй бүлө зомбулук боюнча маалымат 22 миң факттан ашык үй бүлө зомбулук деп журналга катталган. Ал эми анын ичинен арасында 17 миңден ашык убактылуу коргоо берилген. Эми убактылуу коргоо жөнөкөй тил менен айтканда бул үй бүлө зомбулуктан жана коргоо жана сактоо мыйзамында атайын мамлекеттик тараптан коргоо кепилдиги эсептелинет. Бул атайын документ. Бул ошол ички иштер органдарынын кызматкеринин тарабынан толтурулуп, ошол жабырлануучуга биринчиден берилет, экинчиден ушу үй бүлө зомбулук жасаган адамдын үстүнөн деле толтурулуп, бир номер менен берилет. Убактылуу коргоо ордеринин мөөнөтү 1 ай. Ошол 1 айдын ичинде кайра эле мисалы үй бүлө зомбулуктун факты кайра маалымат келсе, кайталанса, укук бузуу кодексинде атайын өзүнүн беренеси бар. Убактылуу коргоо ордеринин шарттарын бузуу деген жоопкерчилиги бар. Бул жоопкерчилик жалпы эле күчөтүлгөн. Октябрь айында бир нече өзгөртүү киргизилип, азыркы учурда мисалы убактылуу коргоо ордеринин шарттарын бузса, адамды соттун чечими менен 7ден же 14 суткка чейин камоого уруксат берилген. Белгилөтсөк, коргоо ордери үй бүлөлүк зомбулуктан жабыркаган аялдарга, кары-картаңдарга жана балдарга берилет. Коргоо ордери бул ички иштер органдары тарабынан берилүүчү мамлекеттик документ. Убактылуу ордердин шарты боюнча зомбулукка айыпталган адам 3 күн бою түз жана кыйыр түрдө зомбулукту кайталабашы керек. Ызы-чуу кылып тынчын албай, жабырлануучу менен мамилесин убактылуу түз жана кыйыр түрдө токтотушу зарыл. Эгерде аларды аткарбай кайра зомбулугун уланта берсе, анда участкалык милиция кызматкери 3 суткадан 9 суткага чейин камоону өтүнүп сотко кайрылат. Бул үй бүлөдө ошондой шарттар бар экен, кайра кайталанган же түздөн түз ошол тобокелдик бар болгон, ден соолукка же өмүрүнө ден соолук ошондой бар экенде, тобокелдигин аныктагандан кийин милиция кызматкери тарабынан ошол жабырлануучу адамды бизде милдеттүүбүз коопсуз жерге жайгаштыруу. Коопсуз жер бул ошо кризисный борборлор, ошол эле ооруканалар жана ошол жабырлануучу ишенген адамдын жашаган жерине жеткизүү. Андан тышкары ошол эле үй бүлө зомбулук жасаган адамдын үстүндө протокол толтурулат. Протокол сотко жөнөтүп, ошол жоопкерчиликке тартылат. Ал эми майыптыгы бар кыз-келиндер менен тыгыз иш алып барган Социалдык технологиялар агенттиги үй бүлөлүк зордук зомбулукка каршы Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги менен биргеликте бир катар семинар, пресс-конференцияларды өткөрүп келет. Биздин уюм зомбулук темасында 20 жылдан бери байма-бай иш алып барып келет. Гендердик эксперттердин потенциалын жогору болгондуктан аналитика, мониторинг жана ошондой эле басылмаларды жарыялап турабыз. Эмгек министрлиги менен биргеликте 2025 жылы ар бир облустта укук коргоо органдарынын кызматкерлерине атайын зомбулукка кабылган майыптыгы бар аялдар жана кыздардын менен иштөөнүн өзгөчөлүктөрү боюнча окутууларды өткөрдүк. Алардын ишин жеңилдетүү үчүн атайын практикалык колдомодо иштеп чыктык. ЖМКларда туура жана жоопкерчиликтүү зомбулук темасын чагылдыруу максатында журналисттер менен жогорку окуу жайдын студенттери үчүн дагы атайын колдомодо иштеп чыкканбыз. Анда зомбулук темасын кантип этикалык чагылдыруу керектиги, сүрөттөрдү туура тандоо, стереотиптерди жана басмырлоо түшүнүктөрү жөнүндө түшүндүрүлгөн.
азыркы учурда Акыйкатчы институту менен биргеликте коргоо механизмдерин жакшыртуу боюнча иш алып баруудабыз. Социалдык изилдөөлөргө ылайык Кыргызстанда ар бир 3-чү аял үй бүлөлүк зомбулукка кабылат. Соңку 6 жылда эле 100дөн ашуун кыз келин үй бүлө зомбулугунан каза тапкан. Белгилесек, дүйнөдөгү аялдардын коопсуздугу жана бакубаттыгы боюнча глобалдык индекстин 2021-жылкы иликтөөсүндө Кыргызстан аялдар үчүн Борбор Азиядагы эң кооптуу өлкө деп табылган. Мындан улам Ички иштер министрлиги үй бүлөлүк зомбулукту алдын алуу багытында бир катар түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келет. Айгерим Дүйшөбаева, Самаган Тайырбеков, Эркин Тоо мамлекеттик расмий гезитинин YouTube каналы, Бишкек шаары.